Черкесктен сөйлөйбүз, күн жакшы болсун, баалуу радио тыңдоочулар. Эфирде Республикалык радиодун Ногай бөлүгү. Баслайбыз биздин замандаштарыбыз деп аталган радио берүүбүздү. Быйылгы жылы кралымызда педагогтун жылы болуп белгиленген. Олардын кулуктары, жетимиштери, күндөлүк аракеттерин билер муратта биз Ногай районунун Элнур балалар баун жокладык. Балалардын жашоолорун жаркын, кызыклы, кауфсуз этүү икон адамдардын бас эсеби. Сонун биргесине тийисли, сапатлы билимдендирүү де соңу орунда турмайды. Икон халктагы Элнур балалар бауы алгы заманга келисли болуп этилген бала баулардын бириси. Бунунда айел базласылар уйгунланганнар. Тербиялау аракетине педагоглар ата-аналарды ийе тартадылар. Bizim balabağımızda balaların den sağlıkları bas hesap olup duradı. Biz onağa ikon bet bermege şalısamız. Yazın künü olsa biz siyahta amalamalar etemiz. Özümüzün keşliklerimizde biz ata-analarda kospağa, olardı şakırmağa, olardı kengizbege sağınamız, süyemiz. Olar keledir bizden, kemege de süyedilir. Balaların keşliklerinde Katnaspağa da süyedilir. Bugünkü keşlikimizde bizim 4 komanda katnasak. Papa, mama, ya sportivnaya semiyadan keşlik ozgaramız bugün. 4 köptün balları atalarımın, analarımın katnasak var. Сосындай амаламаларга ата-аналардын катнашуулары айыл балыкларды беркетеди, айкасларды ийгилендиреди деп санайдылар психологлор. Мен өзүм бөтөн бегар угарайман, Аллага шүгүр. Bu günde bizim avulumuzda, Toktamış avulunda, tek bizim avulumuzda tu, tögörümüzde, Ногай avullarda, mına inadi bağlar salınan, Allah'a şükür, kuralgan. Bizde sona diye amal var, mına diye aru yerde bağlarımızda üstürmege. Allah'a şükür, bizim bağlarında terbiye alavuşları, bizim avuldan amallar var, bizim bağlarga, bizim adetlerimizde bermege. Olar bizim balarga bilimlerin berildir Allah'a şükür. Mine biz de özümüzden kolumuzdan kendi yardım etmeye karlayımız. Bugün münadi balların sağlığına bağışlanan bir sınası olaq. İnşallah biz de kolumuzdan gelip birge solarman bir netip, kapisari navats etip almağa kelgemiz. İnşallah onalizatlar bizim ağlımızda birlikte keledi. Balarımızda birlikte kese, orada da olaq bizim ağlımızda turmağa bir-birini tanıp, biz de mine ata-analar kelgen, bugünler yılgan, Allah'a şükür bir-birimizi tanıymız, savlayımız da, mına de balalarga bağıslangan, merapriyatiyalarga kelmege, bek aru dep sanayman, bizde ona de amal bar ekenine. İnşallah bizde mine kolumuzdan kendi yardım edip begarlaymız bugünde. Балалар бауда кылык эту ул икон жооптук. Күн сайын балалардын тек тербиялауна туул, саулугуна, али жашоуна сак болуп карау берип аракетлөө икон бориш. Узган жылдын тамамларын согуп карасак, биз алдымызга салынган бошту аруу етимислер менен толтурдук. Ар бир тербиялаушуга, ар бир баладын ата-анасына икон ыраазылыгымды билдиргим келеди. Неге десең, олардын тил бирликлерин, кулук сүйүүлөрүн эс бермесең, биздин исимибиз ару болоякту. Күз айында ярмарка өткөрүп, биздин мобилизованный аскерчилерибизге колумуздан кийин сауга айтып, хат жазып бердик. Ондан башкасы 2022 жылда бала баудын тербиялаушысы 2023 деген амалама узду. Онда бизде Карасова Алина Арсланбековна биринчи орунга тиесилүү болду. Эндикси амаламадын тамамы Карашай Черкеш Республикасында узаяк. Ногай тилин, Ногай адетин уйтпак үчүн биз икон көп түрлү-түрлү амаламалар узгарабыз. Сонун бирси содержание дошкольного образования и воспитания в условиях реализации ФГОС мультикультурной образовательной среде. Озгарылды. Онда Элнурдун тербиялаушылары да шет кагып турмай, онда да катнаштык. Биз онда өзүбүздүн Сүйүнбике акында айтуу көрсөттүк.
нугай тилди сакламага, эм нугай адетлерин мутпастай бизде икон кулук жүргүзүлөт. О нугай адам нугай адетлер, нугай тилди атлаулар, нугай тилди ярлар, нугай тилди түрлү-түрлү оюндар ойнолот. Язлык айларында биз икон амаламалар узгарабыз. Навруз байрамы, Сабантой байрамы. Бала өстүрүү, тербиялау кыйын, ама сонун биргесине алимент кызыклуу кылык. Бу кылыктын аракеттин тамамы ул сосу сабилердин өсүүү, өрлөнүү, саулыгы болот. Dünyada bir köp til, ar tildi de sıvabıl. Köp tillerin içinde tuğan tilim noğay til. Atayordan kalan til, emir bayoğ boğan til, şokrak da sesli til, kırgıtav da esli til. Yüzlep yıllar yaşağan, şibelergin yoymağan. Ana tilim noğay til, yürük kesili alal til. Берумузды бардырамыз. Ногай халкында ыслаган силердин соңуна жеткирип, ногай айткандай тастан суу чыгарып, кылык эткен яслар астуулар. Олардын бирисы биздин жердесимиз, сөлөк заманда Яңы-Уренгой каласында жашайтаган ямагатчылык аракетчиси, уста юрист Аслан Карасов. Түнөндөрдө биз аны менен хабарлашууну жазып алмаган малтапты карайбыз алдыда. Аслан, кош келдиң, мен сени Yılı salamlayman, köpten berde körske yokpız. Sen köp yıllardın boyunda 20 yılga yuğ zaman kerude yaşaysın. Sonda özüñ baktıñ ta tapkasın, kuluk ötesin degendey. Bugünkü günde sen ногай halkının yamagatçılık yaşauında da bilsinli katnasatagan adamların birisi bolasın. Bugünkü günde kerudegi ногайлардын yaşauı, ашауы kay deydi? Nezatpan yaşaylar halkımız? Erekte tursan, bugünge tatlı bolup körünesinde, kayırda ногай tursa da Ногайды билип, ногайды көтөрүп жүрүп турабыз. Катнайбыз. Ногайлар турган жерде Дагестан ногай болсун, Чечен ногай болсун, Ставропольский край ногайлары, биздин республиканын ногайлары менен катнайбыз. Ар дайымда спортта болсун, разный түрлү-түрлү мероприятияларды жүргүзөбүз. Болот менен биздин ауылдашыбыз айтып келеди. Махмут Унежев курган ансамбль. Со бек көтөрүп бер ярык болуп көрсөтөт биздин ногайлардын болсун чечендердикинде шеркешлердикинде эмесинде Касабай Кавказ милетинин көп нелерин көрсөтөт. Со ногай жаштар, ногай кыздар десеңде орда көп түрлү-түрлү тармакларда силердер өзлөрүн аруу этип көрсөтөт деп эстиледи. Кайерде ногай айтылады. Сол ямагатчылык биригулер, ямагатчылык организациялары ногай халктын басын косарга кадий амаллар чегерлер, кадикар чегерлерди. Ногай атыман ашылган ногай эл деп федералдык национальный культурный автономия ногай эл сол кулуп өтүп карлейди. Сонда катнайбыз. Сол баягы мен айткым келеди. Дагестан ногайдан Чечен ногайдан, Ставропольский крайдан ногайлар менен бирге катнашып, ар түрлүү нелер жүргүзөбүз. Кечликтер болот, икон мен айткым келеди. Этилген проекттер Победа на всех одна деп көрүнүшлүү болуп этилген икон мероприятие болгон. Соңусу мен узган жылда этилген проект Возвращение к истокам деп икон деңги урадаган этилген багышланган сонун икон проекттер этилген курмок айтуу анда карышкан муниципалдык нелерде управление культуры болсун управление образования сонда кошо айткым келет ногай балдарды детский сад Руслан башчысы Беланур Бийна Жумакова анда балдары көп нелерге карышып кошулуп барадылар. Мен айтатаным Аслан, сөйлөгү заманда Яңы Уренгойду алып карайбыз биз сөз сал керүүдү алып караган үчүн ногайлар атларын ийгерле айтып келеди сотуума. Кайсы тармактарда? Туура, кайерде да кулуп өткөн атты, башка милеттер ногай деп нетпесе да, биздин өзүбүздүн адамдарыбыз, Кавказдан чыккан адамдарды бөлмөйлөрдө ногай деп айттырып барабыз. Ийгиликпен мактап айтадылар. Яман жагындан эскени жок оңойтуп.
Сөйлөгү заманда неш бир жылдар артта озган жашоочулардын санын жазып алуу да башарылды. Онун тамамларда белгилүү болгондор соларга көрө керүүдө кайгадыр ногой жашайды. Кайсы жерлерде жашайлар? Кайтып түрлөнгөн солордун саны? Куру Уренгойду алып карасаң, 1-2000'dan артык ногой жашайт деп билемиз анда. Ямалнинский автономный округда алып карасаң, онда мына переписнин нэси белгиси 3700 адам бар деп айтылган. Көтөрөсүнө биле алмайбыз экенин. Ну, катнашсаң да айтылган жерлерде жараушылар бар. Мына управление образования көп кулуптан педагоглар, преподавательдер нелер сондай адамдар мен сондай, ну, Ясиявка да бар, онда туугандар, онда өскөндөр да бар да. Куру мына жактан көчүп кеткендер туу. Чорманда мы сообщественная организация как раз бирликтер сорун карлейди. А мына 10 жылдарда нелер теңдештирип караганда санлары халкыбыздын саны көбөйгөн эмес, азайган эмес, айтылган эмес. Мында эмнеге көрө? Мүдөөлөргө көрө? Көбөйгөн деп көбөйгөн созат да сүйүндүрөт көп. Тагы да бир суроо, Аслан, сен өзүң мында бизде окугасың, мында туугасың, эми окугасың, көп жылдар артта өзүңө юристтин кесибин сайлагасың, юриспруденцияга окутулгасың, эми кетимиште аракетлеп келгенсиң. Кыйын тармак деп санайм мен сен 15 жылды, жашоо 15 жылын коммуналдык службанын бирисин башлагасың, эмнесин юристтер бөлүгүн. Затпан кыйын эди. Айтпага бизде бир суроолор турат мында, анда бираз башкача, орда бөтөндү өткөртөр атам бар деп ойлонам мен. Эмне десең, коммуналдык тармак бул ар жерде да кыйынлы, сөз болот анын тармак, көп суроолор туат анын тармак, бөтөндү суяктарда онда суроолордо көлөм бар. Кандай кыйынчылыктар менен расскасың өзүң кулугунда? Кыйын жагын ойнотуп нете алмайм мен. Кол өткөн заманда кайым сүйүнүп сүйүп этсе кулугумду кыйынлыгы да кыйын көрүнмөйт. Эңил деп кулугумда 15 жылдан артык кулуг этип кыйын жагы эсимде кайып. Айткым келеди, мына маа сүйүнүч болады, по всей России алып карасаң, Уренгойда болгондай кайып схема. Это сол первый пилотный проект болуп в сфере ЖКХ структурасы нетилген. Этилген эле. Сонун эң башындан бери кулуп өтүп сол проектти жүргүзгөн адамдардын ичинде карышып барганмын. Сонун себеп кыйын жагы жок анан кийин. Куру мөсөлөдөрү мактанып, мактап айтканын айтып турат анан элдер. По всей России сол проект СРЖКХ айтылган деп билемин. Көп болмасын өзүң Байыр Эпшил кепти Байыр болуп өзүң баслаган кулугунда бар, исиңде бар. Сонун атын кабарласаң экен биздин карышуларга. Окуумду кайта айтайын. Уда со сайлаган немен бараман? Жолуман. Мене неткен сол коммуналдык сферада кол көтүп неткен заманда көп предпринимательдер менен көп бизнесмендер менен каршы атанып. Сонун себеп көрдүм, ну, бек керек болуп аткан профессия это сол юристтер и бухгалтерлерди көрүп сонунан ойлонуп кайым общественные организации, юридические лица создали консалтинг компания. Бирге эртеде кол көткөн со юристтер болсун, бухгалтерлер болсун, бирге кол көткөн адамдар менен сөз атты курастырдык биз. Эте таңыбызда кулук ойной көптү. Бир жылдан артык болду. Ну, яңы-яңы баслаганбыз, келемде аяк үстүнө уже катып баскабыз деп көрөм мен сөз аттан.
Ар адемде өзү үйүндө зат көрсө, башка жерде өз айыл түзгүнө сон этеди, ногойда сөз де бар, уясында не зат көрсөң, ушканда сон этерсин дейди. Аслан, бүгүнкү күндө шүкүр Аллахка сенин атаң анаңда, сау касыңда, сага яшаңда кайдай демеу болодулар да, ясекөндөр. О, эк канатың деп санайман. Сор берген жолман. Sonra aytkan sözler men, sonra üyretken akılman duraman dep netemen. Atamanım kasına olsa, atamanım salkımında otursa, ol ikon nasip. Onu kuru biz bala olup tuta, bizim balalarımız da körse, sozatka kuanış süyünüştüp. Sağınamız olduk. Ara demge de, kodresine de ikon nasip. Aslan, em ayelin aqına aytsan ekken, auletlerin, yan osağın, nesat bankarlı ellerdi. Kosağımdan 20 yıl takım birge duramız. 3 balamız var. Kızım da mine bu yıl okuğa tüskün. Bizim so yurist tarmakpan. Saylağan nesmin birinci kursta SKF'da okuydu. Yasım 9. klasta okudu kutulup. Niyaka kaytaktın karınçege de. En kişi balam 8 yaşında kızım Kenjapay deydi. O da süyedi, okuğunu da süyedi. Öne abaylarını süyedi, ataylarını süyedi. Süyedip, ayın köngümüzge etip duramız. Mine auletlerde terbiyalaganda, balalarda östürgende, halkta süyüde olar terbiyalau. Mine yüreklerinde patriotluk sezimlerde ötkürlendiru alde kaydı amallar şek berekti, kaydı onasın aslan. O zat konuş boladı, mine aytıp alsan ataylar abaylar. Bizde keruge getip, köp adetlerde kaydıp etsen de yuya bormuz. Sonan sebep, men balalarımdı ауылга келип, ауылда атайларына, байларына касына турушуп, өсүп барган сайын ур такпаклар менен, ятлаулар менен, туура-туура сөздөр менен атайларым, абайлары сүйүп орда жолго салады. Бизде эректе турсаң, сагынып турасың, сагынып балдарыңа өзүң өскөн заманда теңлеринин акынан, жолдоштарынын акынан, адетлеринин акынан айтып катнашканлардын акынан айтып барсаң, орда сейир калып, көздөрдө кызады ордун. Мына сөйлөгү балдарында уже икон кызым 18 жашында сүйлө окууга түшкөн, анда керүүдө башка жашоодо көргөн. Мында яз сайын амал тапкан сайын келсе де уже карса карса башка милдеттер менен аңлайды айткан сөздөрүңдү. Айтылган заманда сөз болуп турат да, а бирге карса, бирге катнашса башка этип нетеди, көрөдү. Достлук, жолдошлук, кайдам бир кайдам коңуслук, татымдык деген затлар аул адемди, кала адемди эмесе башкаланы тааный көрөмүн сотум. Мен сен сөз атларга калай карайсың, калай тутасың достук айкасларыңызды? Туура, туура айтасың. Аулда өссөң, аулда тем более өзүңдүн каның менен, өзүңдүн калкың менен, өзүңдүн милетиң менен өсөсүң да катнашсаң калада да өзүнүн неси бар, башкалыгы бар, амаллар көп, аулда адети көп. Адетти, намысты, туура жолду кенемде аулда берет деп көрөм эми. 50 жылга эр адем элге кайтсын деген сөз бар ногойда. Аслан, көп түйгүрдүң 20 жылдында боюнда, мине сөйлөгү заманда артыңа кайтпага, тууган элде, тууган журта, өзүң өскөн үйөңдө яне басман орнашпага мурадың жөн кайткың келмей мартыңа. Элимде жашайман, элимде тураман, келе кете тураман. Болсо да мытпайман, кайым жашауман да эмен де со элим менен тураман деп билемин. Кайтпага тармалсаман элге тутта
Onadan ertek aytakпын деп ойлонамын. Аслам, не бүгүнкү хабарлашуубуз, бүгүнкү кеңешүүбүз жаңы жылдын басына жазылып жатыр. Сонун себеп жылдын басында милletке, элге, халкка кандай сагынычтар айтырыңды, кандай тилектерди каратырыңды. Тилегим келеди халкымга, милletимге. Мине косумо көп болуп барады. Ода сүйүнүш, ода сүйүндүрөт бек көп ийгиликтер тилеймин. Зат сагынайм. Айттырылган болуп Энтебек айтылып, халкым ногаятпан турганбыз, соо куру айтылган болсунар. Энтетлигим куру косунуп тутта, спортта да айтылады, мине көн олимпийский чемпионумуз, сонадай батырларыбыз көп болсун. Сфера культура десең де, онда да көп нелер. Образованияда көп айтылган жаштарыбыз да бар, кызларыбыз да бар. Сонадайлар көп болсун деп тилеймин. И бирлик болсун. Бирибизди билип, бирибизди көтөрүп турганын дон сагынамын. Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яхшылық тап қалыңыз.